Бисмиллахи рахмани рахим. Ассаламу алейкум, урматтуу YouTube көрүүчүлөр, жылкы сүйүүчүлөр, достор, биз бүгүн Ноокаттагы Үчбай деген айылдабыз. Үчбайдан бүгүнкү чыгарылышта ушул Кумарбектен жаштайынан бери, кулунан бери кармап жүргөн Тумар аттуу кара кашкасы чыкмакчы. Сиздер бул чыгарылышты акырына чейин көрүп, ой пикирди комментарий калтырып турсаңыздар болот. Биз бул ат тууралуу мүнөздөмөсүн бир чекеден билип, бааларын сиздерге толук жеткирип берели. Анда баштасак, бисмилла. Кумар, ассаламу алейкум. Ушундай кармап турар, досум, ушундай кармап турар. Ден соолук, иштер жакшыбы? Бүгүнкү чыгарылышта ушул өспүрүмдү сатууга чыгарабыз да. Бул тууралуу толук маалыматты бере бер ана, досум. Жашы канчасы эми, канчага чыкты? Жашы 2ге чыкты. А, 2ге чыктыбы? Унан экен да. Бунун эми породасы кандай? Бишкектен эме болушу мүмкүн. А, Бишкек болушу мүмкүн, а, Бишкектен келген. Бунун мүнөзү кандай эми? Жоошпу кармаганга? Жоош. Минип үйрөттүңбү? Минилген, канча мынча. Анча мынча. Бастыра бер, досум, ана бир басымдарын көрөлү. Көрүңүздөр өспүрүмдү. Бул чаткаяктары дагы өтө жакшы, жоош, минги экен. Бою канча чыгышы мүмкүн, Кумар? Бой 1,5 болсо. 1,50 чыгат, а? 1,50 чыгып калат. Бери бастыра бер, бери, узак кетпе. Мына кашкасын, кашкабактарын көрүңүздөр, путу колу таза. Энчи бап тай экен, а? Энчи бап. Сага кулунда келгенби? Кулунда келген. Жашында келген, а? Ооба. Мынакей, достор. Көрүңүздөр. Үйдө эч ким жок, караган адам жок болот. Караган адам жокпу? Бул кара кашканын эми баасын Кумардан сурайлы. Энчи бап тай экен. Минги буга чейин дагы айылда жаш балдар, а, көбүнчө жаш балдар минип жүрдү, а? Жаш балдар минген. Жаш балдар үйрөтүп. Жебичи ден соолугу баары жакшы, а, Кумар, а? Жакшы. Ден соолугу жакшы мынакей. Баасын канча дейбиз эми? Жакын кылып айт, эл сурай турган кылып бир. Баасы 130. 130 000. Камтабыз. Кыйла кеми барбы? Жакын дагы эмес. Камтабыз. Баасын, достор, базар баасында койду, көрдүңүздөр. Кеңири баалашып ала бересиздер. Кумар, анда иштериңе ийгилик, соодаңа береке. Жакшы сатып ал эми келген клиенттерге. Биз чыгарылышы менен соңуна чыгардык. Кийинки чыгарылыштарга чейин көрүшкөнгө чейин.